Асхатик, сен бөлөксүң. Ал! Жатпайсың, байсың, бөлөксүң, байсың, бөлөксүң. Давай, давай, до конца, до конца, бир там. Байыш. Байыш, экинчиси менен бир, эй. Ассаламу алейкум. Көк бөрү күйөрмандары. Кудай буюрса, ушу президентский кубокко даярдыктар жүрүп жатат. Ушу Сары Өзөн командасы экинчи ат үстүндө экинчи тренировкабыз болуп атат, машыгуубуз. Буга чейин Чүй жергесинде бир машыгуу кылганбыз. Ал жактан аттарыбызды иреттеп, ушу көлгө келгенге деп. Экинчиси болсо, бул жактан биякта билесиздер, кум оорураак. Ошолор аттарды ылайыктап, дагы бир эки үч атыбыз жаңы келди. Ал аттарды ылайыктап, кайсы бала кайсы атка отурат, ошону көрүп атабыз азыр. Бүгүн бирке көбүрөөк тренировка кылганга аракет кылып атабыз. Ушу аттарды жакшыраак иштетип, балдарга жакшы отургандай кылып. Буюрса, азыр дагы биртке болуп атат. Эми анан дагы эмеге оюн, эме, тренировка бүткөндөн кийин дагы сүйлөшөбүз го балдарга. Мына, бирок эми көбүнчөсү уже балдар аттарына отуруп калды да. Буюрса, дагы бир экөө калды окшойт дагы. Мындай өзүм эмем менен. Эй, эй, эй! Эржан, чык! Буюрса, жакшы эле болуп атат. Азыр бул жерде саяпкерибиз бар. Саяпкерибиз ушу аттар кайсы ат оорураак болот, кайсы ат жеңилирээк болуп атат, ошолордун баарын тең карап, эртең ошого жараша саяпкердин айтуусу менен ошондой бастырып, тренировканы жүргүзөбүз буюрса. Ассаламу алейкум. Тренировка жакшы, Кудай буюрса. Аллага шүгүр, өтүп атат. Балдар, аттар жакшы. Кудайым буюрса, оюнга дайынданып атабыз. Аттын да табы жакшы, Кудайым буюрса. Результат кылабыз го эми, Кудайым буюрса, Алла жол берсе. Кудайым буюрса. Бар, бар, бар. Аракет кылабыз эми. Токто. Токто, токто. Мына үчөө болду го, мына үчөө болду. Аткат жанында. Айда. Капитан ишенип атпайбы, тренер менен капитанчы. Жалгыз эле ойноп. Кудайым буюрса. Бөлөксүң! Иште, Кобра. Бай, сен өзгөчөсүң! Саламатсызбы. Бүгүн бизде экинчи тренировка болуп атат. Кудай буюрса, аттардын, балдардын машыгуусу жакшы, аттар да жакшы болот, балдар да жакшы. Чык, чык! Ошо. Өткөн жолу Сейитбек айтып атты эле, аттарды тандоо болот дагы депчи. Ооба. Толук аттардын толук курамы эмес деп айткан да. Ошол боюнча да айтсаңар, азыр тандоо кандай болуп атат? Азыр ошо көрүп атабыз, бул жерде бир эки баланын аты жок болчу. Ошолор аттарын минип көрүп атат. Буюрса, ошо аттар келип калды го деп ойлойм. Сиз негизи аябай көптөн бери жүрөсүз көк бөрүдө, э? 7 жыл. Ай. Отур кайра, жок, чык ары. Шашпай.